Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, көгүлдүр экранда кайрадан аргымак көрсөтүүсү. Бүгүнкү чыгарылышта Манас айылында тапталып келе жаткан Аламан Улактын мыкты делген аттары менен таанышабыз. Бул ат жөнүндө айта турган болсом, бул ат бул аттын ар бир аттын кличкасы болот да. Бул аттын аты Гүлсары. Жашы 4 жашта, 4 асый. Анан Аламан улактарга чабылат. Жанагындай 5 чапмайга, 5 атчан улакка чабылат. Көкбөргө да чабылат, э? Көкбөргө да чабылат. Демек көкбөргө чабылса, бунун ылдамдыгы дагы жакшы болсо керек. Ылдамдыгы жакшы, аябай жакшы жүгүрөт. Жанагындай топко да жакшы кирет, жакшы барат. Кайсы функцияны аткарат көкбөрүндө? Көкбөрүндө бул ортодон алат го, ошого жакшы да, бул өзү бою да бийик эмес, жерден алганга ыңгайлуу, э? Ыңгайлуу. Ошол жакшы жерден алганга ыңгайлуу, анан дагы жүгүргөнү да жакшы, тез. Гүлүк, э? Гүлүк, гүлүк жылкы. Породасы жана карабайыр. Өзүнүн эле карабайыр, э? Өзүнүн эле карабайыр, алайдан келген ат. Мүнөзүн айта кетсеңиз. Мүнөзү жоош, аябай жоош. Мындай балдарга да коркпой мингизгенге болот, ишенип мингизсе болот да, аябай жоош ат. Ошо көзү тууралуу айтып кетсеңиз, көзү эмнеге мындай? Көзү ошо бизге келгенге чейин эле ушундай экен. Анан айтышат ушу көзүнө бирдеме сайылып ошодон ушундай болуп калган экен, көр болуп калган экен. Бирок бул көзү тоскоол болгон жок, э? Көзү улакта тоскоол болбойт, тоскоол болбойт, башка аттардай эле жакшы жүгүрөт. Негизи эле саяпкер бул атты өзүнүн баласындай карайт да, ооруп калса түнү жанында болуп, ооруп калса жанында болобуз, карайбыз, укол саябыз, жакшылап карайбыз. Кандай чараларды колдоносуз баягындай ооруп калган учурларда? Ооруп калса укол саябыз, жанагындай эле антибиотиктер саябыз, температура болот, анан да жанагы жаталак деген бир оорусу бар, ич ооруйт, ошондо укол саябыз, капельница саябыз. Өзүңүз эле саяп турасыз ба? Өзүбүз эле саябыз. Температура болот, анысын текшеребиз, температуралар. Демек сиз ветеринардын да кызматын аркалап калгандыр байсызбы? Эми ветеринарды чакырсаң алар деле келет, бирок эми баягы өзүбүз дагы аракет кылабыз да. Ветеринарга эле карап отурбай, өзүбүз дагы карап укол сая турган болсо укөлүн саябыз, мындай буттары бир тебеленсе аларды дарылайбыз, ушундай карайбыз. Керек болсо ветеринардан дагы мыкты билсеңиз керек кээ бир нерселерин. Ооба, эми ветеринар деле күтүп отуруп ошо өзүбүз колдон келген эмелерди жасайбыз да, карайбыз. Бул негизи эле Аламан Улакка кандай аттарды тапташ керек? Мисалы алгач эле баягындай тандап жатканда биринчи сырткы көрүнүшүн көрүп, э, анан анын мүнөзүн аныктап, мүнөзүн, анан ушу жоон путу калса немесин палвандыгына, эми Аламан Улакка палван аттар керек да, эми мындай галага туруштуулугу керек, өзү путу колун карап ар жогун карап туруп аласың да анын жайы. Анан азыркы 5 чапмайга ондай калың аттарын эметпейт азыр. Кайрак аттары керек аны. Мисалы мурун биздин Кыргызстанда деги эле кыргыз жергесинде баягындай карабайыр аттар көбүнчө ошо карабайыр аттар болсо керек эле, азыр чет өлкөдөн көптөгөн аттар келип атат. Анан мурункуга салыштырмалуу баягындай чет элдин аттары басымдуу болуп кетти, э? Биздин өзүбүздүн карабайыр аттарыбыз акырындан жоголуп бараткандай. Эми биздин карабайыр аттар бул немеге чыдамдуу болот да, өзүбүздүн жерибизге, немесибизге чыдамдуу болот. Азыркы эми талаадан келген аттардын баары эле жанагы каны таза деп келип атат эми, бирок каны таза болгону менен бир жолу булар жанагындай дарыга, немелерге үйрөнүп калган аттар болот экен да бир жолу. Анан биздин аттар илгери дарыны билбейт элек өзү, вообще касалдасам дарыны билбейт элек. Ошо аттар өзү ошого ылайыкташып, жердин шартына ылайыкташтырылган да. Азыр эми бүтүнлөй Россия немелерден келип атпайбы аттар, бүтүнлөй дарымга үйрөнгөн аттар болот экен азыр.
Аргымак бизге жаңа сыйында келип, ошондон бери бизде бун немелери мүнөздөрү өтө жоош. Эм жаш балдар деле минсе болот да. Өтө жоошулка. Мындай өнөрү жок эч кандай мындай теп, иштеп, нары бери кылганча. Жакшы жоошулка, күлүктүгү, өтө күлүк, жакшы. Ошол жагынан бизге жагып калганын биз өзүбүз алганбыз да. Кызыгып жүрүпчү. Күлүкчылкы атасы ошо чүйдөн барган күлүкчылыклардын бири болгондуктан анан ошо атасынын канына тартып бул да күлүк болуп калыптыр да. А блатной деп эмне койдуңар эле? Ким койду блатты? Блатной деп муну мен койгом. Блатной деп себеби баскандан да келишимдүү болуп атат да анан ошого карап кличкасын блатной деп койгонбуз. Эми ар бир аттын үстү ар кандай болот да. Мисалы бир атта жүрсөң ал силкип басат, же кагып басат, андай басат. Бул аттын үстүндө жүрсөң мындай өзгөчөлүгү өтө тынч жүрөсүң да. Жакшы жолго өтө жолго да мындай жолго жакшы ат да. Басымы жакшы. Басымы өтө жакшы да. Ушундай. Анан бул баскан адамдай эме да. Чырайына чыгып басат да, ошон үчүн эмесинде кличкасында блатной деп койгонбуз. Оюнда мисалы кээ бир аттар мисалы үркүп, наркы берки кыла турган болсо бул андай жагы жок. Жөн жүргөндө кандай жүрсө, өзүн ээн эркин сезсе, оюнда деле өзүн ошондой сезет да. Оюнда өтө күлүк. Муну көкбөргө да чаап жүргөм мен өзүм убагында. Азыр Аламанбулакка чаап болуп атат. Бакчар деген байкенин аты да азыр. Убагында менин атым болсо. Кайра өзүңүздүн колуңузга түшүп калды э? Ооба, кайра ошол байкем алды эми, ал байкем алганда өзүм чаап атай деп мага берди. Демек сиз сатып деле кайра өзүңүз минип калдыңыз. Ошондой болуп калды. Көкбөрүдө кайсы функцияны аткарчу эле? Көкбөрүдө бул чабуулчунун функциясын аткарчу. Анан алгандан кийин күлүк болгондуктан тайказанга батып түшсүн, ошо чабуулчунун эмесин аткарчу да. Күлүктүгүнө байланыштуу э? Күлүктүгүнө байланыштуу ооба. Анан бул чабуулчу деле эмес, универсальный ат болчу да. Эмеге коргоочуга деле кете берчү, жарым коргоочуга анча мынча болуп калган учурларда жекпе жекке деле түшүрүү, один одинге деле түшүрүү мүмкүн мененчи. Универсалдык ат болчу да кечпесте. Аламан убакты өзүн кандай алып жүрөт? Аламан убакты алгандан кийин артынан ат жеткирбей барган жери ошол жери жакшы да. Жалгыз барат. Негизи эле Аламан убактын аттары чоң келет го, анан бунун атаандаштары көп болсо керек, баягындай күчү жетпей калган. Эми ошол жагына мунун преимуществосу ошол эмесинен, күлүктүгүнөн эме кылат да, ат жеткирбейчи. Артыкчылыгы күлүктүгү э? Артыкчылыгы ооба, күлүктүгү өтө күлүк жакшы. Ал эми жанагы чоң аттар алар анча чуркалашпайт э? Ооба, алар анчалык ылдам эмес да, ошого бул ылдам жагынан утат да. Жетишкендиктери тууралуу айта кетсеңиз. Жетишкендиктери эми бизге мисалы тийге чыдады, буга чыдады деп деле анчалык деле мындай эменин кереги жок да. Бизге өзүбүздүн ырахатыбыз үчүн болсо болду. Эң башкысычы жетишкендиктери көп эле. Чындыгындачы. Эмне болуп жетишкендиктери? Эгер сыр болбосо. Эми бул жерде аэропорт жакта улак Аламан улактар көп болот, анан койго, эскиге, тайга чыдаган күндөр көп эле болгон. Анан эми алары анчалык деле бизге маанилүү эмес да. Бизге эң башкысы өзүбүзгө. Мындай улак корганда атын сүндүрөктөн суркап берип турса, ошол өзүбүздүн ырахаты үчүн эле да. Эми ата бабабыздан келаткан салт болгондон кийин улак. Негизи бул ат багуу, бул улак чабуу сиздин хоббиңизби же ишиңизби? Бул менин хоббим. Жакшы көргөн ишиңиз э? Жакшы көргөн ишим да. Эми жумуштан сырткары кылгандай жумушум да, мындайча айтканда. Хоббим, өзүмө жаккан нерсе. Ата бабаларыбыздан эми менин атам чапкан убакты мисалы тартып улак тартып жүргөн да, ошондон балким ошондон мага келип калган да. Ошо атадан балага өттү. Атадан балага өттү да бизге. Айтып коет го, жылкы өтө акылдуу жаныбар депчи. Тили эле жок, болбосо атак мындай сүйлөгөнүң баардыгын түшүнөт депчи. Ошондой ошол туура эле айтылган. Жылкы негизи сүйлөсөң түшүнөт кадимкидей элечи, эми тили жок, жооп бере албайт ошол эле. А так сүйлөсөң түшүнөт любой жылкы. Жылкы акылдуу жаныбарлардын бирине кирет да. Эмне деп сүйлөшөсүң мисалы оюндун алдында? Сүйлөшкөндө айтасың да кийин блатной бүгүн уят болбойлу, а эң башкысы элге уят болбойлу. Жакшы чуркап бер деп эле ошентип эле сүйлөшөбүз. Баягындай оюнда жакшы оюн көрсөткөндөн кийин
жеңгенден кийин мындай сезсе керек, э? Багындай өзү да сүйүнүп калса керек. Ал утулуп калганда кичине кайгыланып, ушундай учурлар болобу? Ал бул аттын мындайча айтканда маанайы дайыма 5 да. Анан басыгынан эле байкап турсаң болот, куйругун көтөрүп, башын көтөрүп тик кылып эле дайыма настроениясы жакшы да бунун. Анан жеңгенде деле ошондой байкап көрсөң ошого төпкө эчип калат да басканыча. Ошонун артынан дагы бир сыйра мындай карап-карап анан кийин блатной деп койгонбуз да атынычы. Аты ошон үчүн көп нерсеге эме да байланыштуу болгон. Кезектеги атыңыз тууралуу айта кетсеңиз. Бул атыбыздын аты Lexus. Бизге Нарындан келген. Быйыл 3 ай болуп калды бизге келгенинечи. Жаңысы ат, жаш буйруса. Келечек алдыда. Бул атасы Польшадан келген. Атасы Польшадан келген, а апасы болсо биздин өзүбүздүн эле карабай жылкылардан. Өзгөчөлүгүн айта кетиңиз. Мунун өзгөчөлүктөрү топко жакшы барат, тодого жакшы барат. Күлүктүгү да өтө күлүк, жакшы. Оозу жеңил, элпек оозу. Мындай кайрылгандары дагы, токтогондору да. Бизге келгенге чейин бул нарында көкбөрөгө да чабылып жүргөн экен. Өзүнүн ээсинин буга чейинки ээсинин айтуусу боюнчачы. Көкбөрөгө да ойноп жүрүптүр. Тайказанга да жакшы көнгөн жылкы экен. Эми бизге жаңы келди, буюрса өнөрлөрүн эми көрөбүз. Эгер мурун көкбөрөдө ойноп жүрсө, азыркы учурда аламан улакка салайын деп жүрөсүңөр, э? Аламан улакка салдык уже 2-3 жолу аламан улакка салдык, жакшы буюрса. Кандай кылып жүрөт экен өзүнүн оюнда? Өзүнө мындай үркүбөйт, нетпейт, жакшы алып жүрөт экен өзүнө. Өтө мындай спокойно алып жүрөт экен да өзүнө. Жакшы экен. Демек көнгөн, э, ошондой бир. Ооба. Көнүп деле калыптыр да ужечи. Демек үйрөтүүдө эч кандай тоскоолдуктар болгон жок, э? Жок. Үйрөтүлгөн ат болчу. Үйрөтүлгөн ат болчу да, эми кээ бир жерлерде эме болбосо, а так үйрөтүлгөн эле ат экен да. Эгер үйрөтүлгөн ат болсо, мындай баасы дагы силерге кымбатка турса керек. Эгер сыр болбосо канча сом сатып алдыңыздар? Баасыны 4000 долларга келип түштү бизге. Бизге келиши. Суукка чыдамдуу. Өзү да териси калың жылкы экен. Чоң. Эми бул азырынча жаш. Дагы чоңоет да эми буюрса. Жаңысы азыр. Мүнөзү өтө жоош жылкы. Мындай астынан өтүп кетсең деле тетпейт да. Чынына келгенде. Тетпейт, тиштебейт да. Мындай кээ бирде мисалы чочун киши келип калса кулагын жапырып коюшу мүмкүн, бирок жапырган күндө мындай тиштебейт да. Бул бизде бул өзү жош. Бизге жаңы эле келди бул. Мен биринчи көргөндө ойлогом бул мындай чоң ат болуп мындай жош эмес го деп ойлогом, анан кийин бир эки күндөн кийин эле көнүп кеттим буга минип. Жош экенин билип анан өзүм минип суутуп баштадым эми деле. Үстүндөгү чавандезин мисалы ат деле атты мингенинде киши кандай экенин сезип коет дейт го, үзөңгө бутун тийгенде элечи. Ошого эми билбейм, экөөбүз бири бирибизге келишип эле калганбыз, жакшы эле мамилебиз бири бирибизге. Төп келет, э? Төп келишебиз, ооба. Баягы оюн учурунда сизге дагы жардам берген учурлар болсо керек, баягы улакты эңип кетип атканда балким кичине эме боло коюп, эңкее коюп, анан сиз чапканда аттарга жеткирбей чабап кетип, ушундай бир жардам берген учурлар көп эле болсо керек, э? Бул эми жардам берген додого жакшы кирип берсе, жакшы чуркап берсе ошол чоң жардам эле ошол го дейм менин оюмчачы. Бирок жакшы эле, кудайга шүгүр, додого кирет, жетчү жериңе жетесиң. Элден артта кылбайт да жакшы, элдин астында эле кылып жүрөт, кудайга шүгүр. Ата бабалар мисалы илгертен эле мындай эметип келгенден кийин бизге да ошо атабыздан эме кылган да, келген да. Анан биз деле кыргыздын эмесин, желегин желбиретип көтөргүбүз келет колдон келишинче элечи. Ошо биз дагы эми аракет кылабыз го, өзүбүздүн кыргыз элин уят кылбай желегин желбиреткенге. Деги эле жогоруда айтып кетпедиңизби, менин атам чапчу, анан мен дагы чаап калдым депчи. Анан бул оюн канда бар болсо керек, э? Балким ошондой болушу да мүмкүн. Ошонун мисалы кичинекей кезимен атка аралашпай жүрүп калдык да. Кичинекей кезибизде бар болчу видео чылкыларчы. Анан кийин атка аралашпай бир топ жыл жүрүп калдык да. Анан кийин анан бир топ чоңоюп калгандан кийин анан уже кайра аралашып баштадым да аткачы. Демек тартылат да сизди оюнга?
Kanaydır bir zemi olgun. Güç var da. Kanında var olsa var ya tartı öğretekin de sonra. Ama oyundan aldığında kanday sezimler bu. Mesela Akçol Baykal aytat, men şu oyun baştalar bir gün kalganda bayağı. Ertesi bolot degende tünü menen uktay albay çıkam depçi. Sizde kanday? Al көгөрү сүйүүчүлөрдүн баарында эле болот го дейм ал нерсечи. Ол ошол нерсени күтүп, уйкуң жакшы болбой, эрте менен эрте туруп, атыңды барып жакшылап карап, ошол күнү даярдап, ошондой ал чын жүрөгүнөн кызыккан любой эле улаксын сезим ошондой болуш керек деп ойлойм да мен оюмчачы. Дагы аттар бар, тай бар. Ал менен көрө чыгылып одан. Жаңгыренчик. Көнчөл атам тай алат, 1,5 жаш, 1 жаш тайдарды алып өзүм үйрөтүп жатам. Аптылык мен үйрөтүп менен мал карайм ошондой. Кийинки келечекте өтө чоң улакчы болгум келет. Көл атка кызым да. Мындай аттарды көнчөл ат улак телефондон, телевизордон улак көрүп, буну мындай кылат экен да, буну мындай кылып алат экен да, мындай кылса болбой калат экен деп ушинтип көрүп үйрөнөм. Көнчөл достор менен улак ойноп ушинтип. Урматтуу теле көрүүчүлөр, жогоруда көрсөтүлгөн аргымактар тууралуу кененирээк маалымат берип кеттик деген ишеничтебиз. Ушул аргымактардын ичинен мага өзгөчө ушул Lexus атты аргымак абдан жакты. Бул Аламан улак ойнуна келгенине аз эле болуптур, бирок көрсөткүчтөрү жаман эмес. Атай Байкенин иштерине албан-албан ийгиликтерди каалоо менен бирге бул көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен Нуриза Маматчумагыз болдум. Кийинки көрсөтүүлөргө чейин сак саламатта туруңуздар.